Бүгүнкү өкмөттүн кезектеги жыйынында алгач премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев кыргыз-казак мамлекеттик чек ара тилкесиндеги өткөрмө көзөмөл жайындагы кырдаалга токтолду. Өкмөт башчысы ак тилек көзөмөл өткөрмө бекетиндеги абал боюнча Казакстандын өкмөт башчысы менен үч жолу сүйлөшкөндүгүн билдирди. Биздин позициябыз Евразиялык биримдикке кирген кирердеги келишимдер сакталыш керек. Азыр бажы кызматтарынын жетекчилери кечөө кечинде Казакстандын премьер-министринин кабинетинде отуруп сүйлөшүштү. Туура чечимге келишти. Аны бүгүн эртең көрөбүз натыйжасын. Кээ бирлер айтып атат, унчукпай атат деп. Экономикалык кээ бир маселелер бар, унчукпай чечилчү. Унчукпай сүйлөшүүлөр менен чечилчү маселелер бар. Абдан кылдат мамиле кылчу маселелер бар. Бул маселелер биз үчүн да абдан кылдат. Жыйындын жүрүшүндө өкмөт башчысы Россиянын президенти Владимир Путиндин мамлекеттик сапарынын жыйынтыктарына да токтолуп, газ, мунай, зат кеништетүү тармактарында кызматташуу багытында кол коюлган келишимдер тууралуу да айтып өттү. Газдаштыруу боюнча Газпром компаниясы 16 миллиард рубль Россиянын акчасы менен биздин газдаштыруу боюнча тармагыбызга салды. Мындан тышкары ошол мамлекеттик иш сапардын алкагында кыргыз мунайзат жана нефти газ боюнча жол картасына кол койдук. Өкмөттүн бүгүнкү күн тартибинде 2018-2019 жылдагы күз кыш жылытуу мезгилине өтүүнүн жыйынтыктары жана 2019-2020 жылдардагы күз кыш мезгилине даярдык каралды. Бул маселе боюнча өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Эмиль Осмонбетов жана улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын башкармалыгынын төрагасы Азамат Абдыкадыров маалымат берди. Суунун көлөмү болсо бүгүнкү 1-апрелде болсо жетиштүү түрдө ошо пландуу түрдө былтыр эсе 13.13 деп пландашсак 13.6 миллиард куб топтолду. Ошону менен келдик. Суунун деңгээли ошо пландуу болду. Көмүрдү жеткизүү жанагы пайдалануу болсо 100% аткарылды. Азыр болсо кампаларыбызда 174 миң тонна көмүр турат. Анткени менен өкмөт башчысы энергетика жана жер казынасын пайдалануу комитетинин бүгүнкү отчетуна канаттанган жок. Мухаммедкалы Абылгазиев өз сөзүндө Осмонбетов менен Абдыкадыров ушул тармакты жакшы билген адис катары кызматка дайындалгандыгын билдирип, бирок бул жааттагы иштерди жакшыртуу, коррупциялык иштерди жоюу боюнча конкреттүү сунуштарды бербегенине нааразы болду. Ал азыр өкмөттүн отчетунда артка тарткан тармак болуп энергетика тармагын көрүп жаткандыгын айтып, катуу сынга алды. Бирөөңөр недирада жакшы дегенсиңер деп алып келдик. Бирөөнү энергия системасын өстүңөр дедик. Өкөңөрдүн үнүңөр чыга элек. Ошонун эсебинен өкмөттүн үнү чыкпай атат. Энергетикада эмне болобуз? Өкөңөрдү адиси, билими, тажрыйбасы жагынан ушул тармактарда иштеген дегенбиз. Өткөн жылкы отчеттой кылып кайра берип атасыңар. Стратегиябыз жок. Локомотив эки тармак деп атабыз. Мына өкөңөрдүкүнө 8 ай болду келгениңерге. 8 айдан бери энергетикабыз, Тоокен жагыбыз каяк өнүгөт, үйүңөр да чыкпайт. Энергетика чөйрөсү экономиканын артыкчылыктуу тармагы экендигин баса белгилеген өкмөт башчы электр эсептегичтерди чыгарууну уюштуруп, продукцияларды ошол эле зымдарда, электр чубалгаларын, трансформаторларды импорттобой, ата мекендик өндүрүштү колдоо керектигин билдирди. Андан соң премьер-министр тарифтерди түзүүгө карата калк арасында ачык түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү талап кылды. Эл түшүнө турган, инвесторлор түшүнө турган, жергиликтүү бизнесмендер түшүнө турган саясат ачык эмес да. Канча бере аласыңар, канча бере албайсыңар. Мына мен кыш бою президентибиз айтып чыкты. Тариф маселесин көтөрүш үчүн элге биз энергетика системасы ачык айкын, уурдабайт, коррупциялык механизмдер жок деген элде керектөөчү катары түшүнүк болуш керек. Андай түшүнүк тап келип атасыңар, алып келген жоксуңар. Азыр биздин өкмөттүн отчетунда көрүнүп атат. Эң артка тарткан энергия компаниялары, энергетика тармагы. Коррупциялык көп деп элдин ишениши жок деп силердин тармакта берип атат.
Андан соң ичүүчү суу менен камсыздоо жана саркындуу суу тармактарын өнүктүрүү департаментинин директору Аскарбек Токтошов маалымат берди. Анын айтымында өлкөдө жалпы 1860 айыл бар болсо, анын 262-синде 1953-60 жылдары курулган суу түтүктөрү колдонулат. Ал эми 360 айылда таза суу маселеси толук чечилген эмес. Жыйынтыгында 622 айылда таза суу маселеси бар. Бул айылдарда баш аягы миллиондон ашык адам жашайт. Областтарга бөлүп караганда Ош, Жалабат жана Баткен областтарында абал начар. Ошто 485 айылдын 187-синде, Жалабатта 408 айылдын 172-синде, Баткенде 191 айылдын 85-синде таза суу жагынан кыйынчылыктар бар. Туризмдин объектин куруш үчүн ал жерге таза суу барыш керек да. Таза суу барбаса чет жактан келген туристтер аяка барбайт. Ар бир айылда үйгө кире турган системаны алып келип атабыз азыр, туурабы? Баягыдай көчөгө неме колонка коюп койбойбуз да. Азыр ар бир үйгө апаларыбыз, карындаштарыбыз үйүндө, үйдө жанагыдай жылуу суу, муздак суу болгон шартты түзөлдү деп мына момундай карыздарды алып атабыз. Эскерте кетсек, январь айында президент Сооронбай Жээнбеков 2019 жылы бюджеттен калкты ичүүчү таза суу менен камсыз кылууга 350 миллион сом каралганын жана 2024 жылга чейин Кыргызстандын калкы таза ичүүчү суу менен толук камсыз болорун айткан. Сүйүн Айтагаева, Бакытбек Маматсаев, Пирамида.